Саламатсыздарбы, бүгүн ийгиликтүү адамдарга тиешелүү болгон 5 адат жөнүндө айтып бермекчимин. Биринчи. Ийгиликтүү адамдар эртең менен эрте турушат. Канчалык эрте турсаңыз, ошончолук жумуштарыңыздын баарын бүтүрүүгө убактыңыз кенен болот. Албетте, эрте туруу жана эрте уйкуга батуу организмге да жакшы жагынан таасир берет. Эгерде сизге эрте туруу кыйын болсо, будильникти жаткан жериңизден алысыраак коюңуз. Өчүрүү үчүн туруп барганыңызда уйкуңуз ачылып кетет. Дагы бир жолу, күндө будильникти 1 мөөнөткө эрте коюңуз. 2 айдан кийин сиз мурунку сааттан 1 саат эрте эч кыйынчылыгы жок туруп каласыз. Экинчи. Китептерди көп окуңуз. Окуп алынган информациялардын баары болбосо да, белгилүү бир пайызы эсиңизде сакталып калат. Ал маалыматтын сизге бир күнү сөзсүз кереги тиет. Канчалык көп маалымат билсеңиз, ошончолук жашоодо кездешкен проблемаларды чечүү үчүн инструментиңиз көп болот. Жана көп окуу менен сиздин сөз байлыгыңыз көбөйөт. Күнүмдүк турмушта, жумушта ораторлук чеберчилигиңиз олуттуу жардамын тийгизет. Китеп окуганда ал жерде болгон, мисалы, каармандардын окуяларын эсте сактоого аракет жасоо керек. Бирок бул абдан оор деп ойлошуңуз мүмкүн. Бирок мен үчүн бул оор эмес. Жаңы информацияны сактоо менен мээде жаңы нейрондорду пайда кыласыз. Ал менен бирге мурункулардын дагы жакшы абалга келтире аласыз. Эгерде өзүңүздү күндө китеп окууга көндүрсөңүз, кругозорду кеңейтип, ийгиликке жетишүүгө дагы бир кадам жакындаган болосуз. Үчүнчү. Ден соолугуңузга ар дайым кам көрүңүз. Кола, чипсы, фастфудтан баш тартып, туура тамактанууну адатка айлантыңыз. Күндө спортко жок дегенде 30 мөөнөт же 1 саат убакыт бөлүңүз. Канча жашта болбосоңуз, ден соолукка, жашооңузга жакшы жагынан таасир кылган адаттарды табууга аракет кылыңыз. Төртүнчү. Башка адамдар эмне кылып жатат, кандай жетишкендиктерге жетишип жатат, эч көңүл бурбаңыз. Ооба, алардын ийгиликке жетүү жолу, каталары мотивация бериши мүмкүн. Бирок, өзүңүздүн жана сизге караганда ийгиликтүүрөөк адамдардын жетишкендиктерин салыштырбаңыз. Тескери учурда, ийгиликке жетүү сырына мотивация алуу ордуна сизде көрө албастык пайда болот. Же стресске учурайсыз. Бул психологиялык жактан терс таасирин берет. Ал энергияны өзүңүзгө жумшаңыз. Ар бир адамдын ийгиликке келүү жолу айырмаланып турат. Сиз дагы энергияны, акчаны, убакытты башкалар менен салыштырууга кетирбей, өзүңүздүн жолуңузду курууга, тагыраак айтканда максаттарыңызга жетүүгө сарптаңыз. Бешинчи. Убакыт чексиз эмес экенин өзүңүзгө эстетип туруңуз. Ар бир келген күндү акыркы сымал жашап өткөрүүгө аракет жасаңыз. Бул күндөн күнгө өзүңүздүн максаттарыңызга, кыялдарыңызга болушунча эрте жетүүгө болгон күчүңүздү жумшоого алып келет. Тажрыйба топтоңуз. Жашоодо жолуккан көйгөйлөрдү кандай кыйын болбосун чечиңиз. Жашоо сабактарын алыңыз. Кандай гана мүмкүнчүлүк болбосун кое бербеңиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.